Бакай, ёбана в рот. Көтүңдү кысып жүрчү момундай. Сен кимсиң, энеңди урайын, э? Сүйлөт десе эле сүйлөй бер. Кто тут такой вообще, э, Бакай? Кел, экөөбүз жолугалы. Ким ким экенин түшүндүрүп коеюн. Кошоматка койсо бербесең, сен кимсиң? Мына, жигитче сүйлөшөлү. Э, бир жыл, 2 жылдан кийин башыңарды мыкчып, бармагыңарды тиштейсиңер. Эй, Бакай, ёбана в рот. Көтүңдү кысып жүрчү момундай. Сен кимсиң, энеңди урайын, э? Бакай, жолукчу. Мен сага өткөнкү Сыймык Жапыкеев жиберген балдар туура жиберген да. Сүйлөт десе эле сүйлөй бер. Э, Бакай, сен кимсиң? Кто тут такой вообще, э, Бакай? Мен сага ачык айтайынбы? Если жолугуп калсаң, мындай жигитче сүйлөшөбүз мына. Колуңан келбей эле жөн эле сүйлөй бересиң мына. Кел, экөөбүз жолугалы. Келсең, экөөбүз жолугалы. Нормально сүйлөшөбүз. Ким ким экенин түшүндүрүп коеюн. Жөн эле энең фанат болуп эле, жөн эле кошоматка койсо бербесең, сен кимсиң мындай? Ачык эле айтайын, э, мен момундай эле жерде отурайын. Сенчилеп көрүнгөндүн офисине, көрүнгөндөн акча алып, көрүнгөндүн офисине отуруп алып, анан жалданып сүйлөбөйм мен. Мына, жигитче сүйлөшөм. Э, бир жыл, 2 жылдан кийин башыңарды мыкчып, бармагыңарды тиштейсиңер. Ошондо сени көрөм, Бакай, ким экениңди. Сенин ким экениңди көрөм ошондо. Эмне кыларыңды. Ыйлак. Э, кысып жибериң, кысып жүр, Бакай. Кимге ишенип атасың, кимге таянып атасың? Мен бир гана Кудайдан корком, Аллахтан гана корком. Хоть азыркы жолборсуңду алып келесиңби, арстаныңды алып келесиң, мен коркуп калган адам эмесмин, коркпойм дагы. Коркутуп койсо, коркуп калбайм мен. Бакай, мындай адам бол мындай. Сен факт менен сүйлө. Былжырап эле, жөн эле былжырай бербей. Кимге ишенип атасың сен? Же мына акча берип, көрүнгөн офиске барып сүйлөтүп койсо эле сүйлөп атасың. Э, Бакай, кысып жибериң, кысып жүр, көтүңдү кысып жүр, муну айтайын. Жигитсиңби, кел, экөөбүз нормально жолуга сүйлөшөбүз. Анан сүйлөт десе эле былжырап эле сүйлөй бербей. Сендей сөздү мен да сүйлөй алам. Биринчи класстын окуучусу да сүйлөй алат. Кимге кошомат кылып атасың? Жигит бол, калыс сүйлө. Сага окшогондордун көбүн көрүп койгонбуз. Э, көрө беребиз дагы. Анан келип былжырап, өткөндө өлүп кете таштадың го, эй. Сыймык Жапыкеевдин балдары барып туруп туура кылган сени. Сен Сыймык Жапыкеевди туура эмес сөккөнсүң. Бир ооз сөзү үчүн элден кечирим сурап жибердиң го. Сен элди эмес, сен Сыймык Жапыкеевди сөккөнсүң. Сен Сыймык Жапыкеевдин деңгээлине, Текебаевдин деңгээлине келиш үчүн сен кайра төрөлсөң да келе албайсың. Э, Бакай, мындай кичине адам болуп жүр. Жолугабыз экөөбүз. Конкретно азыр десең, азыр жолугабыз. Любой жерге кел, любой жерге чакыр. Мен сенчилеп көрүнгөн чалдарды, акшакалдарды жертичтеп алып барбайм. Мен өзүм жалгыз барам. Жалгыз барам өзүм. Өткөндө Сыймык Жапыкеевдин балдары туура барган сен. Алды оозуңан, тилиңен табасың. Тилиң кайрылып келип тыгылчу жерине тыгылып калат. Э, Бакай, адам бол. Эртең кирерге тешик таппай каласың. Билем мен сени ким экениңди. Кандай нарындык экениңди жакшы билем. Кысып жибериң, кысып жүр мындай, э, Бакай. Любой жерден азыр чакырсаң, азыр барам мен. Эмне, коркуп калат деп атасыңбы? Ишенгениң ким сенин? Кимге ишенип атасың? Мен бир гана Аллахтан корком, Кудайдан корком. Башка эч кимден коркпойм мен. Эмне, силер сүйлөсөңөр сүйлөйт. Биз сүйлөй албайт экенбизби? Биз дагы сүйлөйбүз ошондой. Далилдеп бергиле, кожоюнуң баш болуп алып туруп. Былжырабай. Бакай, байкап сүйлө. Мындай сүйлөт десе эле сүйлөй берип, көрүнгөн акшакалдарга кошулуп алып, бирөөнүн акчасын алып алып жалдана бербей. Биз жалданбайбыз дагы. Дайым чындыкты айтабыз. Чындык ачып болот, ошондо чычалап, куйругуңарды кыпчып жүрөсүңөр. Анан былжырап, былжырап отурасың. Бакай, дагы бир жолу айтып коеюн, мындай этият кылып сүйлө, факты менен, мындай калыстык менен, адамча, адамды экиге, үчкө бөлүп жүрө бербей. Бакай, байка, мен мына көрдүңбү, мондай эле. Мен сага айтып коеюн, мына курулуш жерде эле иштеп жүрүп сүйлөтөм. Сенчилеп көрүнгөндүн офисине барып, акча алып алып жалданып сүйлөгөн адам эмесмин мен. Любойуңду ээрчитип кел. Э, сен чакырсаң, мен жалгыз эле барам ошол жерге. Эмне, коркуп калат деп атасыңбы? Э, Бакай, кысып жүр, кысып жүр, катуураак айтайын сага, грубый, көтүңдү кысып жүр. Мындай факты менен сүйлөп, жакшы жүр. Дагы бир жолу айтайын, көтүңдү кысып жүр, Бакай. Сен сүйлөсөң сүйлөйт, башка былжырбайлар сүйлөсө сүйлөйт, эми биз сүйлөй албайбызбы? Мындай кокого жетип кеттиң, мындай сеники жетишти, уже конкретно болуп кетти. Эй, жинди, мындай айтайын, жинди дагы сага караганда акылдуулак. А мындай деген сөз бар, Мундусбек деген акыныбыз бар, ошол айтты эле. Акматбек деген кытайлык акыныбыз бар, ошону менен айтышып атканда баягы тамаша сөзүндө айтат да. А бирок мен сага чын айтайын, акылдууга акылсыз акыл сөзүн айта алат дейт. Сен жөн эле акылдуу боло бербе, сен акылдууга акылсыз акыл сөзүн айта алат деген сөздү түшүнүп көрчү. Көтүңдү кысып жүр, дагы бир үчүнчү жолу айтайын, көтүңдү кысып жүр, Бакай. Сен кимсиң, кто ты такой вообще? Кел, экөөбүз жолугалы, сүйлөшөлү. Мына жигитсиңби, кел, жолугуп сүйлөшөлү. Конкретно мен сага жакшы нерсени түшүндүрүп берейин. Анан жөн эле былжырап эле сүйлөй бербей, Бакай, Бакай десе, жаман иттин аты бөөрү басар дегендей. Эй, көтүңдү кысып жүр, Бакай. Мындай дагы бир жолу айтайын, дагы бир жолу айтайын, ким ишенген, кайсы кожоюнуң, кайсы жолборсуң? Эй, сендейлерди ошол адилеттүүлүк, президент болом десе, адилеттүүлүк мен жакшы барам десе, анда сөзсүз түрдө мындай тыйып коюш керек сага окшогон бокбаштарды, сага окшогон дөңгөчтөрдү, сага окшогон мешөктөрдү тыйып коюш керек да. Эй, кой, элди эки бөлбө, жөн эле тепкилебей. Эй, энеңди урайын, Бакай, монда айтайынбы, сага ачык айтайын. Бизде Нарында, билесиң, сен нарындыксың, энеңди урайын деген сөзсүз. Эмне, текебай эле көрүнүп калды сага. Кечээ күнү Кыргызстан партиясы, Биримдик партиясы, Мекеним Кыргызстанга каршы чыкпадык белебиз? Ошолор бүгүн Жапаровдун тегеретесине толуп алды го. Ошол жемкорлорду айта албайсыңбы? Ошол ууруларды айта албайсыңбы? Эмне, көзүңө текебай эле көрүнүп калдыбы? Сен ошолорду айтпайсыңбы? Миллиарддап, миллиарддап жеп отурушат. Райым Миллионду айтып чыкпайсыңбы? Далай далай жерлерди басып алып туруп, талкалап аткан ичип жегендерди айтпайсыңбы? Келип алып эле мындай, тигиндей. Бакай, дагы бир жолу айтайын, көтүңдү кысып жүр, энеңди урайын, өпкөң үзүп коем, энең. Мондай айтайын, өпкөң үзүп коем дегенде эмнеме, мен муштумдап же тиги бирөөдөй, баягы бирөө бар экен, мага Текебаевдин канын ичкен мага фарз болду деп. Кечээ күнү бир дагы бирөө, Маамат ким эле, Жалал Абаддык бирөө айтып чыккан, тиги Текебаевдин терисин сыйрып, этин жейм деп. Колуңардан кокко тыйын келбейт, бир тооктун башын жула албайсыңар. Бакай, сүйлөт десе эле сүйлөй бербе. Сен кимсиң, кто ты такой? Сен ыйлаксың, жөн эле эптеп эле кошомат кылып, акча таап, аферисттик кылганды жакшы билесиң. Аны элдин баары билет. Сени чукуп чыкса, көчүңөн далай аферистиң чыгат. Сенин бир мындай адам болуш керек, элди экиге бөлбөй, наоборот, жакшы жагынан мындай кылалы, тигиндей кылалы дегендин ордуна. Сука, Бакай, көтүңдү кысып жүр, момундай айтайын, дагы эле айта берем. Бакай, көтүңдү мындай кысып жүр. Мен дагы айтайын, мен элдин көзүнчө общий эле айтайын, сен ошончолук айтсаң жетишти. Кысып жериң, кысып жүр, энең. Жолугасыңбы азыр? Мен сага телефон номурун берем, мен сенин немең, телефонуңдун номуруң алып, ошол жерге келчи, жалгыз кел. Жигитсиңби, жалгыз кел, мындай жакшынакай бир жерге чай ичип отуруп сүйлөшөлү, ким ким экенин көргөзүп коеюн сага. Адам бол, Бакай. Сүйлөйт десе сүйлөй бербей. Эмне, жемкорлорду азыр мына Алга Кыргызстан, Ак жол партиясы, СДПК, анан Биримдик, Мекеним Кыргызстанда ичип жеген жемкорлор сага көрүнбөй калдыбы? Эмнеге аны айта албайсың? Жапаровдун тегеретесине аңга 480 депутат чогулду, 80 эмнеге айта албайсың? Анткени алардын акчасы бар, сенин башыңды жултуп, тыкчы жериңе тыктыртып коет, ошон үчүн сүйлөй албайсың. Мен алар үчүн сүйлөй берем, жемкорлор үчүн, 80ине. Сен башыңды жулдуртуп, тыктыртып коет. Ошол жемкорлор сага акча берип туруп сүйлөтүп атат сага. Сенин колуңан мындайча айтканда эчтеке келбейт, чымын өлтүрө албайсың. Мындай айтайын, сен биринчи саясаттын сыысын, мыйзамдын мыысын түшүнүп алып туруп сүйлө, Бакай. Эми мен сенин номуруңду билем, эми жигит болсоң, мага жалгыз сүйлөт. Айырчу жериңи айырайм, эркекче. Мен кол менен эмес, сөз менен түшүндүрүп коем. Мондай буту бутуңа тийбей тыбырчылап каласың. Ачык эле айтайын, Бакай, кысып жериң кысып жүр. Сүйлөт десе сүйлөй бербей. Сени Ютубка алып чыккан акмактарга дагы, фанаттарга да, фейктерге дагы мен айтып коеюн: кысып жериңерди кысып жүргүлө, биз коркуп калбайбыз. Бакай, кысып жериң кысып жүр, мындай айтайын. Мен сенчилеп көрүнгөн, дагы бир жолу айтайын, офиске барып алып, акча алып алып, жалданып сүйлөбөйм. Сүйлөт десе, сен алдыгы сөзүң менен звезда да боло албайсың. Сен экөөбүз мекен үчүн эчтеке кыла албайбыз, сүйлөгөндү гана билебиз. Бирок этият кылып сүйлө. Адам болуп сүйлө, Бакай. Сага окшогон шалпыктын көбүн көргөм, көрө берем да, көргөзүп коем сага окшогон шалпыкты. Дөңгөч, мешок, песок салынган мешок, кысып жүр.